Bilim günü алгачкы коңгуроо 1-класска келген балдар. Бүгүн көпчүлүк жаш жеткинчектер сыяктуу баястан мектеп босогосун жаңыдан аттап, билим дүйнөсүнө сапар алды. Бул маанилүү күнгө жылдап даярданган. Мектептен мыкты билим алып, келечекте президент болууну кыялданат. 1-класка келдим, мектеп жакты, достурум менен тааныштым. Мен мектепти жакшы окуймун. Чоңойсом мен президент болом. Четпулак конушундагы Садака Агат атындагы орто мектебине быйыл 1-класска 50 окуучу барды. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 10 балага көп. Аталган билим уясы 1998 жылдан бери балдарга билим берип келет. 140 орунга ылайыкташкан мектепте 6 жыл мурда окуучунун саны 100'ге жеткен эмес. Быйылкы жылы 340 окуучу билим алуу алдында турат. Мектеп билим күнүн өзгөчө маанайда тосуп жатат. Анткени жаңы окуу жылы менен мектеп жамааты кошумча жаңы окуу корпусту болушту. Алардын кубанычына шаар мэри Имамназар Бурханов күбө болуп, мугалимдерди жана окуучуларды куттуктады. Шаар башчысы окуу корпусу шаардын жеке бюджетинен курулган алгачкы билим уясы болгонун билдирип, алдыда дагы көптөгөн колдоолор болорун кошумчалады. Сиздердин кварталыңызда Çoğunlukla öyle baylanıştı. Hem yakında karıştırıp atalım. Bu öyle ki zaborun ardı tosup verir. Demek ki başkanın ardı savuğa, tamaklandırıya. Bunlar net işleri meselesini kötörüp atalım. Bunu sözsüz türlü cesap veririz. Ardaklı olma galimler. Gelecek mi olur terbiye olur sizlerce. Kacıbaz kayarak çıkarmaçılık iyilikleri kalayman. Kılayım ilim bilimde umutulgan ülkenin jarkın geleceğin kuraturgan umut kızları terbiye alansın. Жаңы мектептин ачылганы окуучуларды гана эмес, ата-энелерди да кубанычка бөлөдү. Алар кошумча окуу корпусу менен таанышып, балдарынын биринчи сабагына катышышты. Ата-энелер бул маанилүү күндү балдар менен чогуу күтүп, өзгөчө даярдык көрүшкөн. Бул күндөргө көптөн бери даярданабыз, жаңы мектепке киребиз деп, окуучулар балдарыбыздан толкунданып, эрте менен эрте турушту, мектепке барабыз дешип, кийимдерин кийишип, бантиктерин ташып, гүл көтөрүп, шарларын көтөрүп, кубаныш, бардыгыбыз кубанычтабыз. Берге эки кызым окуйт. Бири 5-класс, бири 1-класс калып келдин. Мектеп жаңы курулуптур, бардык шарттар менен мэрияга рахмат айтабыз. Окуучуларыбызга ийгилик, жалаң 4 жана 5 баалар менен башташына тилектешпиз. 2 жылдан кийин билим күнү кайрадан салттуу башталганына окуучулар кубанышта. Алар онлайн билим алуу алдаганча кыйын жана жеткиликсиз болгонун жашырбайт. Алдыда жаңы мектепте билимкенин терең казабыз деген дымагы күч. Биз жаңы окуу жылында аябай толкунданып, кубанычыбыз көңүлүбүздө батпай, курсан болуп мектепке, жаңы мектепке кадам таштадык. Офлайн болгондагы бул бизди аябай кубантты. Себеби онлайнда биз кыйла артка тартылып калганбыз, себеби мугалимдер менен бетме-бет сабак өткөнү онлайнда кыйла, мындай айтканда, кыйынчылыктар көп болот экен. Бир нерсени түшүнбөй калат экенсиң. Ал эми офлайнда бул аябай жакшы болот. Мугалимдер менен бетме-бет сүйлөшүп, жакшылап түшүнүп алабыз. Садака Агата мектебинде өткөн окуу жылында окуучулар 9-класска чейин гана билим алышкан. Мектеп быйыл 10-класстын окуучулары үчүн да эшигин ачты. Ал эми кийинки жылы билим уя 11 жылдык болорун мектеп директору билдирди. Ошондой эле ал балдарга жеткиликтүү билим берүү үчүн тажрыйбалуу мугалимдер эмгектенерин айтты. Шаардан бир топ алыс биздин мектеп. Шартыбыз башкаларга салыштырмалуу бир кыйла татаал. Жолдорубуз ушул 2-3 жылда асфальтталды эми. Окуучулар, мугалимдерибиз дагы ошол кыйын шартка карабай. Бүгүнкү күндө биз мектепте 27 мугалим эмгектенет. Бардыгы ушул жогорку билимдүү, бардыгы изденгич мугалимдер. Бардыгынын максаты окуучуларга терең билим, татыктуу тарбия берүү. Кудай буйурса, ийгиликтерди жаратабыз, талыкпай эмгектенебиз деген чоң ишенимдемин. Бул окуу жылында Баткен шаарында 9 мектеп окуучуларга өз эшигин ачты. Анын экөөсү башталгыч класстар жана бирөө гимназия мектеби. Ал эми окуучулардын саны 7000'ге жакын. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга байланыштуу билим берүү кызматкерлеринин 72% эмдөөдөн өтүшкөн. Баткен шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысы Абдилла Ахматов мектептер жаңы окуу жылына толук даяр экендигин билдирди. 9
мектеп жаңы окуу жылына толук даяр болуп, бүгүн мына министрликтин буйругунун негизинде саат 9:00 бардыгында ушул линейкалар өтүп атат. Учурдан пайдаланып ушул бардык билим берүү мекемелеринде иштеген коллегаларды, ошондой эле окуучуларды, ата-энелерди бүгүнкү билим күнү майрамы менен билим берүү бөлүмүнүн атынан жана өзүм атынан чыныктан куттуктаймын. Жергебиз дардайым жакшылык болсун, тынчылык болсун, аманчылык болсун. Соңку 2 жылда өлкөдө түзүлгөн эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу билим күнү бардык мектептерде онлайн белгиленип келген. Быйыл өлкөнүн бардык мектептеринде 15 сентябрь биринчи коңгуроо салтанаттуу белгиленип, миңдеген окуучулар мектептин босогосун жаңыдан аттап жатат. Миңгүл Көчөрова, Медербек Айдаралиулу, Алтын Бешик жаңылыктары.